Биз тобу сахнада 30 жыл. Юбилейдин урматына 8-9 январ күндөрү Токтогул Сатылганов атындагы Улуттук филармониясында аталган топ концерт өткөрдү. Жандуу үн менен аткарылган ырлар, ордунан тура калып бийлеген көрүүчүлөр, тердеп курганча ырдап, чарчаганча бийлеген биз тобу концерттен репортаж сунуштайбыз. Концерт башталганда сахнага чыккан Токторов концерттин аягына чейин дээрлик сахнадан кеткен жок. Белек. Салту жаңы жылдык Остор акциясы. Vivo смартфонун сатып алуу менен белек алууга кепилденген мүмкүнчүлүккө ээ бол. Телевизор, Яндекс станция, рюкзак, свитшот, пауэрбанк, кулакчындар. Ал турган жап-жаңы Vivo смартфону. Жаңы жылга белек алууга жетишип кал. Барына белек, барына сонун маанай. Остор. Жыл бою эл оозунан түшпөй ырдалган ырларды көрүүчүлөр мынтип кош тобурдап жатышты. We'll be right back.
Андан соң топтун мүчөлөрү маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлиги жана Жогорку Кеңеш тарабынан ардак грамоталар менен сыйланышты. Легендарлуу Биз тобунун 30 жылдык юбилей концерти азыркы учурда соңуна чыкты. Кандай соңуна чыкты? Элдин эмоциясы, кол чабуулары кайра-кайра сурап, ырдагыла деген баягы талаптарды койгондагы бул сөз түрдө чыныгы көрөрмандар бар экенин кабар берет. Кандай кабыл алды эл? Негизи аябай жакшы кабыл алды. Биз элдин кол чабуусуна баягы сүрөдөн ушул 30 жылдан бери ушулар кол чабып, ушулардын кылганы биз тобу болгонубузча. Анан ошо биздин көрөрмандарга чоң рахмат, аябай сонун сүрөп турду. Биз кы дегенде эле кол чабып атты. Мындай кылганда элечи. Ошондуктан бул биз өзүбүздүн көрөрмандарыбыз менен как өзүбүздүн келинчегибиз эле же келинчегибиз элечи, достордой эле. Мындай жарым сөздөн түшүнүп атты да, мындай кылганда кол чаап аябай жакшы. Биз дагы көрөрмандардан энергия алдык, бизден дагы алар энергия алып ушундай. Концерттин экинчи күнү эч кандай чарчоо жок. Тескерисинче энергия чогултуңуз. Кайра көрүгөр дайындалсак бияктын убакыты бүтүп калат экен, ошого негизи буюрса сырткы эле концерт берели, аянтка эле ушундай. Аксыз. Шамал мындай Алла Тааланын мындай освещениеси ошону оформлениеси менен элечи. Ушундай ниет бар. Буюрса. Ооба, буюрса. Анан мындай болот го, агам. Жаңы сахнага чыгып аткан, чыккандагы көрөрмандар менен азыркы көрөрмандардын айырмасы барбы? Айырмасы ооба, кичине кичине жаштары мындай 2-3 жаш улгайгандай болуп калыптыр. Бирок баягындай эле негизи. Мурда жалаң жаштар болсо, азыр баары бар. Чоңдор да бар, жаштар да бар. Ошол. Буй-буй сизди эмнеге жеткизди? Буй-буй мени Москвага жеткизди. Италияга жеткизди. Москвага, Италияга. Динияга, өзүмдү Москвага, негизи буй-буй кыргыз элинин мындай кыргыз чыгар экен деп көп жака жетти. Ошо жакта кыргыз жарандары сыймыктанганын ошого жеткирди. Ошого сүйүнөбүз. Жеке өзүңүздүн жашооңуздачы? Негизи Кудайым мындай мен айтканды кылсаң, мен сен күтпөгөн жактан ырыскы берем дейт экен. Буй-буйду, буй-буй мен буй-буй чыккандан баштап ошо үй алдым, машина алдым. Буй-буй мага популярдуулуктан дагы, материалдык дагы көп эмелерди алып келди. Сиздин азыркы учурдагы кыргыз тойлорунда, кыргыздын жакшылыктарында сиздин визитка болгон ырыңыз буй-буй. Ошентип мисалы Бактияр эке бир эле буй-буйду ырда берсеңиз канча болот дейт. Ошончо болот дейм, калганын баары бекер деп коем. Ал канча экенин мен билем. Ал канча экенин мен билем. Ал канча доллар экенин мен билем. Калган ырлар бекер ырдалат чындыгында. Сонунага мен ыраазычылык билгизем. Чын эле ыраазычылык билгизем агам. Жөнөкөй эле ушунчалык жөнөкөйсүз, ушунчалык сонун эл менен сиз баягы алышып беришип, ой алмашып сонун бир концерт өткөзгөнгө сага мен кубанычтамын. Чын эле кубанычтамын. Бар болуңуздар. Биз тобунун өмүрү узун болсун. Ошол эле учурда сиздерди көп жашаңыздар. Рахмат. Ошол эле учурда биздин көрөрмандардын баарыңыздардын өмүрүңүздөр узун болсун, Кыргызстанда тынчтык болсун, дайыма той болсун деп ээрейинип, жакшылык эле болсун. Супер ТВ. Ийгилик сиздерге дагы, сиздердин жамаатка дагы ийгилик. Канчалаган артисттерди, артист эместерди, негиз адамдардын чыгармачылыгыны баалап, ошо эл менен элге ушундай мотивация бергениңиздерге сиздерге да чоң рахмат. Бар болуңуздар. Биз сүйнөбүз да, бизден Супер ТВ интервью алды, значит биз что-то стоим деп турган кайра иштеп баштайбыз да. Кудай ай. А биз болсо Бактияр Токторов бизге интервью берди деп туруп дагы иштеп баштайбыз да. Мына ушундай сонунага барып алыңыз. Сиздердин жараткан эмгегиңиздер, сиздер азыркы учурда сонун бир руханий байлыкты тартуулаган жамаатыңыздар кыргыз маданиятында буюрса чоң тамгалар менен түбөлүккө жазылып калат. Мен азыркы учурда көрүп бул суктану менен отурдум. Мындай көрөрмандар мындай көрөрмандарды көп ырчылар чогултууну эңсейт, кыялданат. А бирок ушундай көрөрман биз тобунда бар экенин кубандырат. Ошол эле учурда сиздер дагы сөзсүз түрдө кубандырса керек. Ооба, кубандырат. Эми бул чоң эмгектин арты менен болуп аткан ошондой мындай көрүнүш деп айталы. Мына 30 жыл ошол артыбызда бир чыйыр жол болду. Кээ бирлер жакшы көрөрмөндөн баягы легендарлуу деп да атап жүрүшөт да.
Ошол көп эмгек жаралды. Мен жана сахнадан да айттым. 14 магнит альбом жаралды. Бул ар бири 10, 11, 13 жылга чейин жазылып. Bir yılda iki daha koşundu magnet albüm de vardı da ırlar cinayet çıkıp attı. Ondan kiyin cana teknoloji özgün sayın kiyin birden ikiden dile kiyin çıkarmalarda yaratıp geldi. Anan özünür baykadınlar 11'den aşık kuram baldarı bariyle sahnada çıkkan yok. Yani bayağı sahnanın arkadağı, sahnanın artındağı kişileri de var. Ошол өтө силердин сурооңорго мен жооп берип өтө бизди кубандырды бирок биз азыр концерт бүткөнгө чейин ошол толкундануу менен ошо этият болуп ошол жакшы өтсө экен да ар бир нотасы ырдалды экен ушундай анан аракет кылдык ошол мындай ошол силер айткандай ошо дем түшүп кетпесин ошо бирдем менен турсун деп көрдүңөр биринин артынан бири ошол Бактиярдын баягы жандуу үнү менен ошол көрүүчүлөргө жеткиргенге аракет жасалып атты да анан ал аракет кылып атты эми өтө ошол баягы көптөн бери даярданганбыз кантип ошо алып чыгабыз бул балдарды өздөрүн таштап койсо кандай болуп калат деп канча репетиция кылып атты ошого алып бардык да булар деле жаман ырдабайт бирок устатын алда өздөрүнүн кичине мындай жоготуп коюшу мүмкүн да анан жетелегенсип эми тамашага салып жүгүнүп кой эми неме кылып кой саламдашып кой деп атып бир жагы кызыктуу болду бир жагы мындай өтүмдүү болду жөнөкөйлүгүн көрсөтүп концертти ушу жакшы өткөрүүгө аракет жасалды да сонун ага ошол эле учурда сахна жасалгасын карап отурдук бүгүнкү учурда бул сахна жасалгасы сөзсүз түрдө жөнөкөй болбоптур заманбап акыркы технология менен анан мунун баары чыгым мунун баары акча биз тобунун эки күндүк концерти мына ушул чыгымдын баарын жапкандан кийин эки бөлкөнөн алганга артабы эми элдин кол чабуусу элдин жакшы назары элдин бир сүйкүмдүү мына соц тармактардан өздөрүнүн каалоо тилегин билдиргиси бул акчадан да жогору деп билебиз да сонун билебиз мен ойлойм ошол эл жакшы билет алып кирип берди силер айткан ушу жасалганы жапты окшойт өзүн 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 биздики жапты калды окшойт дагы балдым биз чындыгында биз тобу эң башкысы булар минуста эмес булар бир аз болсо да плюста канча 11 нерсе жигитке командаңарда жок дегенде 1000 сомдон калса бул чоң бакыт э чоң кубаныч э чоң рахмат чындыгында бар болуңуздарга силерге да чоң рахмат кийинки ооба кийинки бир юбилейиңиздерде кийинки бир жакшылыгыңыздарда дагы бир сонун жакшылыктар менен жар салып жүрө берели Бактияр Токторовдун ата-энеси атайын концерт көрүү үчүн Баткенден Борборго келишкенин, 30 жылдан бери уулун сахнадан биринчи жолу көргөнүн айтышты. Мына ушундай ызычу, мына ушундай сөздүк сонун атмосфера азыркы учурда концерт бүткөнүнө карабайм, бирокта көрүүчүлөр, угармандар, күйөрмандар дагы да болсо ырдашын суранып аткан учуру, бирок убакыт деген убакыт. Жинди урнаш керек. Азыркы учурда биз мына ушундай подарядка жөн эле сагынын кошуп ырдап эле жүргөн болсок, бирок бул кишилер легендалар. Биз тобу легенда. Мына ушул легенда уулду мыкты кылып тарбиялаган бул жакта ата энесинин биз азыркы учурда жанында турган учурубуз. Амандашалы. Ассалам алейкумдар. Ден сооңуз жакшыбы ата? Аман эсеңизби? Оорубай, сыркабай ата? Апа, саламатсызбы? Ден сооңуз жакшыбы? Аман эсеңизби? Сиздер жакшы. Саламатчылык, рахмат анам. Менде бир суроо. Концерт жактыбы? Бөлүшүңүзчү апа, эмоцияңыз менен. Дегендечи, эми концерт башталганда ушунчалык элге көзүм толкунданып кетти да. Ушунча элге баламдын кызмат кылганыга толкунданып токтото албай, зорго токтоттум өзүмдү. Ушунчалык жакшы даражага жетип кызмат кылып жүрөрсүң, ден соолугуң Кудай берсин. Элдин ден соолугуна Кудай берсин, иш кылып элге кызмат кылып жүрөрсүң деп анан өзүм кайра токтоттум да. Ушундай толкунданып кеттим. Ушунчалык жакшы даражага жетип аракет кылганыга эми өз көзүм менен көрөйүн деп келдим да, эми карасак дагы. Буга чейинки концерттериңиздерге келчү белеңиздер? Жок, келген жокпуз. Биринчи жолу азыр. Биз эми мына юбилей концертиге келдик да. Болбосо концерт коюп эле жүрөт. Бирок биринчи жолу көрүп атасыздар. Сахнада эми көрдүм мен. Телевизордо көрөт экен. Телевизордо көрөбүз. Бирге келип калдык элек да, ошону катышып өз көзүбүз менен көрөлүкчү ушул эмгегини деп сыймыктанып ушундай
birinci neme olganda jaman tolkundanıp kettim de özüm. Şunçalık darajaga jetken eken bizim balabız Kuday. Kuday jaman közlön saktasın ilahim, elge kızmat kılıp jüre versin degen oy menen dağı özüm toktottum da şunça jaman tolkundanıp kettim de. Bu kırıdan başkan tazı mına bizde umurağa aparıp geldi. Biz ötü razı olsun. Biz de şişe daracağı jetkizip nimekan için bize razı olsun. Baldarımızdan. Atene için, yeri için kızmat kılıp yürüyordu. Oğlu için, kız için bu Atene'nin razılığını alıyor. Bu ötüle kıyın nersi şimdiğinde. Her biriyle Atene bayağı men oğluma razı mı, yoksa kızıma razı mı deyip İçinden ses et boş gerek. Bir oğlumda sırtına çıkarıp da aytalbayt boş gerek de. Anan oşarlı uçurda kanti vatinemde razı kılsam bu otiken de oğul kızı gün tünde emgektenip tapkanın üyüne taşıp sizlerde oğuşap kuandırıp hazırlık uçurda. Men kuanıştamın. Men sizlerde görgünme kuanıştamın hazırlık uçurda. Mına uçunday legendalarda jaratkanınızdarga. Mına uçunday legendaga sonun bir tarbiye örgeninizdirge, uşul darajaga jetkizgeninizdirge, min mötesizdirge razılık kılgizeviz. Barı olunuzdar. Biz de köyüşten muğalim biz. Kimde tarttı? Kayaktan nırça? Özünün mesup talantı bar eken de. Eskimden çalgılı yok. Burada biz sahna kaçıp bağırdığı zel özü kırkımda kaçıp dürgen biz. Arkanday önermeyen, kolumuz menen, oğuz kolumuz menen, urdap dağı dürgen biz. Birok münday talant çıkart de oylağın emes biz de. Kuday bergen talant bul da, ırıskı da. Şunun emgek kılımına, öz emgeğin küçü menen bizge üye alıp verdi. Umurağa jönetip geldi. Münaşılarga em Kuday. Şun çalık silerge daha baldardı versin. Siler daha orması yine körgüle rahmat silerge. Elanayın. Bağırdığın ardın, maksatın arga jetkile. Şun çalık elge kızmat kığan балдардын атенеси болгула силер да. Азыркы учурда бүгүнкү концертибизде мына ушундай легенда инсандын атасынын батасы менен жыйынтайлы ата. Келиңиз, жалпы көрүүчүлөргө, жалпы кыргыз элибизге бир сонун батаңызды бериңиз дагы, ошо менен биз жыйынтыктайлы ата. Келиңиз, амин. Амин. Бак карап кылыр, таниса, жолу кадырган болсун, жортондо жолуңар болсун. Кожой кудура дайым жылыңар болсун, ишиңер келип болсун. Алла талары сыңарды баланд кылсын. Өмүрүңөргө Кудай барака берсин. Daim işin geri geldi basın. Hiç kanday jamandık körü. Bala çakınları menen, nevre şeyleri menen bir uru jürt boğulup, sağ salıp atla oynayıp gülü jürgülü. Amin. Münaşın Durmat Toğ Süper TV kanalısının görüşleri. Biz Ata Ağustan sonun batası menen jindik davisi. Genki bir ördün görüşkönce. Aman esen tırmızlar.